Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Биз кыргыздын жигиттери кечээ күнү 8 март аялдардын эл аралык майрамын кыздарыбызды, энелерибизди, жалпы аял затын кызуу куттуктап жаттык. Ошол мезгилде борборубузда болгон окуяны мен көрүп аябай зээним кейиди. Качан кыргыздын жигиттери башына калпак кийип, бетин беткап менен жаап сабады эле. Мындай көрүнүш менимче бул жапайычылык, бул сабатсыздык, бул алсыздык. Кыргыздын жигиттери элин коргогон, жерин коргогон, кызын коргогон. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде дейт. Урматтуу жигиттер, көзүңөрдү ачкыла. Жасаган иштериңер такыр туура эмес. Жигит деген, мырза деген, эркек деген андай болбойт. Алсыздарга кол көтөрүү, назиктерге кол көтөрүү бул алсыздык. Жигит деп айтыштан, кыргыздын мырзасы деп айтыштан мен ошолорго өзүм барбайт. Ал жигиттер, алсыздар, кыйын болсоңор бетиңерде бет капты чечип келгиле, сүйлөшөлү.